Нурсултан мырза, «Бир бол» саясий партиясы. Дүйнө жүзүндө элдер корабльды космоско учуруп атса, биз дагы деле асфальттарыбызды оңдой албай, тойго кайсыл кийимибизди кийебиз деп жүрөбүз. Мен абдан көп кыялданам. Мен силерге кыялымдагы Кыргызстан боюнча айтып бергим келип жатат. Кыялымдагы Кыргызстанда Кыргызстан Азия континентиндеги эң бат өнүккөн өлкө катарында көргүм келет. Биздин жаштар чет жакка чыкса дагы, кара жумуш жасабай, ошол жактагы профессионал, мыкты топ менеджер катары чоң ири компанияларда иштегенин каалайт элем. Бирок ушул кыялдарды ким аткара алат? Могул чириген телефонго окшогон, эскиче ой жүгүрткөн билимсиз, сабатсыз ууруларбы же мына жаңыча ой жүгүрткөн, билимдүү, илимдүү, эч нерседен коркпогон жаштарбы? Ойлонуңуздар, урматтуу мекендештер. 4-октябрда 13-номурдагы «Бир бол».